Ассалому алейкум, достор! Кутмандуу, кушубак күнүңүздөр менен! Видеого лайк басып, колдоо көрсөтүп атканыңыздар үчүн ыраазычылык билдиребиз. Кечээ күнү Ак Чарда экөөбүздүн күнүбүз мойка менен жана развал коюу менен кеч кирген. Ошентип, кечки маал биринчи эле заказ, бисмилля деп, Бишкекке түшүп калды, достор. Азыр Апаловканы жарым жүктөп атат. Жарым жүктөөдөн кийин жарым дагы жүктөө күтүп, уже кеч кирип кетти, достор. Бир кыйла убакыт өтүп кетти. Азыр дагы жарымын алып келип, жигиттер жүктөп атышат чырсылдатып. Ошентип, достор, Ак Чардак мен жана атамды шерик кылып алдым. Бишкекке сапар алдык, достор. Кочкор Атага келип калдык, бисмилля деп. Кара Көлдөн бир шире кофе ичтик дагы, жолго чыксак, Кара Көлдүн бул жагына жамгыр нөшөрлөп төгүп атыптыр. Мына жер кайсыл айыл, достор? Билгендер болсо, комментарий биринчи жазган адамга 200 сом единица салып беребиз, достор. Ошентип, достор, Чычкандан да чыгып баратабыз. Бул жак келери келгичең жамгыр жаады. Жалал Абад областтан чыгып, Чүй өрөөнүнө кирип баратабыз, достор. Азыр Талас, мына Өтмөккө жеткенде шилекей аягы болбой калды эле. Кой, токтоп уктап албаса болбойт деп, 1,5 саат, 2 саатка жакын токтоп уктаган экенбиз. Биз туруп жөнөйлү десек, күн чайыттай ачылып, сонун болуп калыптыр. Күн ачылып, уйкулар да бышып, маанайлар да көтөрүлүп калды. Мына түздүктү, мына кооздукту караңыздарчы, достор. Кандай гана кооз, кандай гана сонун! Өткөндө да келгенибизде туннелди очередь менен өткөрүп аткан экен, азыр да очередь менен өткөрүп атыптыр. Ошентип, бат эле Сосновкага дагы кирип келип калдык. «Ассалам алейкум, Бишкек!» деп, Бишкекке да кирип келдик, достор. Бисмилля дегенде эле Бишкектин азыр пробкаларына такалып калдык го. Ош Портер кызматы 24/7 кызматыңыздарда. Мына Бишкектин пробкасына такалып калдык. Азыр жүктү түшүргөнү алып баратабыз. Бат эле бардык да, жүктү дагы нардан бери түшүрдүк. Эми эс алыш керек деп, бир жерден место таап алдым да, мындай козукана экен, козуканага окшош, ушул жерге кирип эс алып жаттык, достор.